Кыргызстанда криминалга каршы күрөшүнүн кайсы бири табы бүттү. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абад облусундагы бокс ордосунун ачылышында сөз сүйлөп жатып билдирди. Анын айтымында президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен криминалды жок кылууда, коррупциянын алдын алууда катуу күрөш жүрүп жатат. Атайын кызматтын башчысы бирөөлөрдүн бизнесин тартып алган жарандардын баары жазаланат дейт. Ошондой эле Камчыбек Ташиев коррупциянын башаты мамлекеттик кызматтагыларда экендигин баса белгилеп, алган айлыгына чыдабаса жумуш орнун бошотуп башка иш менен алектенүүсүнө ишарат келтирди. Бүгүн күндө мен криминалдын мүчөсүмүн. Мен ошол жерде ОПГ-мун же кыйынмын, бандитмин, бирөөнүкүн тартып аламын деген адам жок кесе калды. Андай адамдар болбойт дагы мындан ары. Мындан ары мамлекетибизде эркин жашоо болот. Кимдир бирөө уюшуп алышып туруп, бирөөлөрдүн бизнестерин тартып алып, бирөөлөрдүн бизнестерине жамандык кыла турган адамдар болбойт. Андай жаштарды биз кескин түрдө мыйзам чегинде жоопко тартабыз. Мына ушул жерде укук коргоо органдарынын жетекчилери турасыздар. Бардык жерди карагыла. Эгерде ошондой адамдар чыга турган болсо, маалыматты бергиле. Эч кимден бүгүнкү күндө мамлекет тайсалдабайт. Алардын катуу соккусун урабыз. Андан сырткары, мына азыр коррупцияга каршы күрөш. Коррупция бул каякта? Коррупция бул негизинен мамлекетте иштеген чиновниктердин арасында болот. Мындан ары мамлекетте иштеген чиновниктер кайсыл бир деңгээлде коррупцияга катыша турган болсо, эч нерсесине карабай жоопко тартабыз. Мамлекеттин бюджетин талап тонап жегендер, мамлекетке зыян келтиргендер, элдин жөнөкөй элдин рыскысына кол салгандардын бардыгын жоопко тартабыз.